Уланып ооруканага түшкөндөрдүн бири Нурзаада Мамбетова ишемби күнү достору менен Империя пиццага барган экен. Ал жактан тамактанган түнү эле ичи ооруп, дене табы көтөрүлгөнүн айтат. Бирок өтүп кетет деген ой менен бүгүн жумушка барып, абалы начарлап, бейтапканага түшүп калган. Көчө түндө башталды да, бүгүнкү, вернее, бүгүн саат түштө уже башталды. Озноба болуп, температура болуп. Анан кузуп эметкенден кийин уже анан жакшы болуп калдым да, өзүм же анан сейчас вот жумушта отурсам кайра озноба башталып, уже ничего не могу есть, да, эчтеке желбейчи. Долгон кактан алсаң? Канабережный, Империя пицца деген. Заказ кылып. Ой, отургамбыз да, ошо жактачы. Учурда Бишкек шаарындагы Кыргыз темир жол ишканасынын ооруканасында тамагашка ууланган 10 киши жатат. Анын экөө балдар. Жалпысынан аталган ооруканага 2 күндөн бери 100 киши кайрылган. Басымдуу бөлүгү студенттер. Алардын көпчүлүгү медициналык жардам көрсөтүлгөндөн кийин үйлөрүнөн дарыланууга жөнөтүлгөн. Себеби азыр болсо деле элдер турушат. Медкызматкерлер аларды изилдеп атышат. Кимге керек болсо ошол ооруларын барын жаткызат. Жеңилирээк болсо амбулаторуна жардам көргөзүп, семейный врачтарга жөнөтүлүшөт. Клиникасына жараша жууй турган болсо жууп беребиз. Капельница же дармек керек болсо ошентебиз. Дарылайбыз. Бүгүн дагы пицца сушидан ууланып ооруканага түшкөндөрдүн аягы үзүлгөн жок. Тез жардам кызматыда биринин артынан экинчиси бейтаптарды алып келип жатышты. Ал эми кээбирлери ооруканага өздөрү барышкан. 5-6-ларда барыштыр, тамак жешиптир, суши жешиптир, ролл жешиптир, курочка жешиптир нормально. Потом кечинде уже балдар кусуп баштады. Мен кызым уже кечинде баштаганда келгенде саат 7-8 эле кусуп аткан. Кускан эмес, но жүрөм айланып атат, мама башым ооруп атат. Потом ченесем уже 38-39 болуп башты. А биз ойлодук да, биз ойноп жүрсө может грипп болуп калды. Потом түндө кусуп баштады, эртең менен кусту, эртең менен вообще бир күн кечке тамак жеген жок, аппетиттери жок. Анан биз эми пиццерияны ойлогон жокпуз да, мама деди эле, жеңем деле ойлогон жок, балдарды эс алдырып келейин деп ойлоду да. Ошо тамак жасаганы билгенден кийин, значит, балдардын ден соолугун түздөп берсин, ошо пиццерия келип алдыбызга келсин. Жеңем да азыр жаман болуп атат, булар да жешкен да бардыгы. Темир жол ооруканасынын жугуш доорулар бөлүмүнө тамагашка ууланып кайрылгандардын саны аябай көп болгондуктан бул жерде орун жетишпей баратат. Мындан улам пациенттерди коридорго жаткырууга туура келүүдө. Ошондой эле эки койка ашканага коюлуп, анда тамагашка ууланып оор түшкөн бейтаптар жаткырылды. Анткени бияктар деген 30 койкалык эмесби, 30 койканын мындай айтканда 3-төн 2 бөлүп 20-сы 20-дан көбүрөөк эле башка диагноз менен жаткан больнойлор бар. Сарык, бруцеллез деген эле да, ушундай. А булар үчүн качча болот ушундай? Булар үчүн мындай примерно эсептесек примерно бир 10 место, 7 место эле да бар. Азыр болсо уже азыр бошотуп атабыз, керектерди дагы эметип стабильный өз үстүн баягы бурчулөс эме менен жатканда да акырын бошотуп атабыз. Азыр ошол жака дагы места берип жаткызып атабыз да. Тамагашка уулануу фактысы жапырт түрдө катталып, орун тартыштыгы жаралгандыктан бейтаптарды улуттук госпиталь дагы кабыл ала баштады. Ал жака 2 саат ичинде эле 10 адам кайрылып, баары ооруканага жаткырылган. Арасында абалы оорлор дагы бар. Мындан тышкары 15 баланын ата энеси Бишкек шаардык номер 3-чү балдар клиникалык ооруканасына жардам сурап кайрылышкан. Учурда 13 бала бейтапканага жаткырылганы белгилүү болду. Эң кичинекей бөбөк 4 жашта. Ал ата энеси менен 23 октябрда Империя пиццадан тамактанган экен. Бишкек шаарында Империя пиццанын 17 түйүнү болсо, жабыркагандар анын 10-унан тамактанышкан. Көпчүлүгү буйрутма берип үйүнө алдырышкан. Жапырт уулануга байланыштуу бүгүндөн тарта аталган кафенин бардык филиалдары убактылуу жумушун токтотту. Алар уулануу эмнеден улам болгону аныкталмайынча иштебейт. Империя пиццанын башкы кеңсеси делген дарек боюнча барганыбызда өзүн кафенин өкүлү катары тааныштырган аял маалымат берүүдөн баш тартты. Ал эс алуу жайында санитардык тазалоо иштери жүрүп жатканын айтып, башка суроолорго жооп берген жок. Азыр биз жабыкпыз. На данный момент проводим работу, то есть делаем уборку, все такое. На данный момент не работаем. А почему с вами? А я не знаю. Сдали все анализы, я не знаю. Мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борбордун адистери тарабынан эпидемиологиялык иликтөө жүргүзүлүүдө. Алар Империя пицца кафесинде сатылган 15 тамагаштын үлгүсүн алышкан. Эми лабораториялык жол менен изилдөө жүргүзүлөт. Суши ролу өзгөрбөсөр жанагы балык кошулат, бул жака чечилген балык, лосось. Биз ошол балыкты, тоок, жумуртка, ошол тамагашка кошулган эң эле тенттердин анан даяр тамактарды 35 пробасын алып
лабораторияда тапшырганбыз. 3 күн, 4 күндө биз эмеси чыгат, жыйынтыгы чыгат. А бүгүн биз ошол жыйынтыгы чыккандан кийин ошонун эмне себептен тамак аштан уланды билиш үчүн ошо сет кафелерди баарын ишин токтоттук убактынча. Адистердин айтымында санитардык эрежелер сакталбай уулануу болгону аныкталса, анда Империя пиццанын ар бир түйүнүнө 7500 сомдон айып пул салынат экен. Быйыл мартта Жалал Абад областынын Аксай районунун Карасуу айылында 6 адам арактан уланып каза тапкан. Июнда Бишкек шаарындагы номер 1 ашканада ушундай учур болгон. Анда 20 ашык киши бризоль тамагынан ууланып ооруканага кайрылган. Октябрдын ортосунда болсо Сузакта 130 адам жылкынын этинен ууланып ооруканага түшкөн. Буга чейин көзөмөл органдары тамактануучу жайлар бизнес субъектиси болгондуктан текшербей келишкен. Анткени мораторий бар болчу. Империя пицца кафесинин тамактарынан жапырт улангандар болгондон кийин киргизилген бул талап алынып салынды. Эми мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөл борбору өлкөнүн бардык аймагындагы тамак аш сатуучу жайларды текшере баштайт. Рахат Жаныбекова, Денислам Бейшенбаев, Жанарбек Догдурбек уулу, НТС.